Лязанда шырты, о, не, бек ұрдады, долларлы ақчан алып келет. Қандандағы, чайдағы, майдағы шо той менен келет. Жада қалса мен аялым макияждары той менен келет. Тойым, бізде батыр ата деген нам жоқ, бірақ ем анда аялым батыр ене осын да. Тойдан бізде көрбөсі, анда концертке келет. Анам біз тойда күнделі көрсетса. Жанында жүрсе. Салау өкімді күнде ұшырашатса, анам қайдан. Біздеген мұндай душевне жұмышақ адамдар қыста. Ачайрандыдан башқа ырым жоқ деп ойлап ол. Кәніме ұшамар көрме. Кеч, урматтуу достор, көрүүчүлөр, жалпыңыздар кайрадан түнгү карайды көрүп атасыздар. Ал эми биздин студиябызда ырчы, жөнөкөй жигит Ильяз Андаш. Ырчы, чорчу, бийчи. Кандай сыяксыз? Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу көрөрмандар. Сиздер менен көрүшүп атканыма кубанычтамын. Бар болуңуздар, жакшылыктар гана болсун. Жакшылыгыңыздар менен. Жакшы. Жөнөкөй жигит деген ырдырдап чыктыңыз э? Султан Садыралиев өзү багында аябай популярдуу болуп бурдаган эле. Эмнеге бул ырды кайрадан ырдадыңыз? Негизи бул чыгарма чыкканда эле эмнеге бул чыгарманы мен ырдабайм деген суроо өзүмдө болгон да анан. Мындан бир канча жыл мурун э? Жаңы чыкканда 2008-жылдары, 2007-жылдары хит болду. 10 жылга жакын болуп калыптыр. Анан анысы кандай канча жыл өттү деп дароо мен карадым да. Анан анысы 13 жыл өтүп кетиптир, анан 13 жылдан кийин ырдаганга болот болуш керек. Себеп дегенде кээ бир ырларды байкап атсаңыздар 2-3 жылдан кийин деле кайра ырдалып кетет. Бул ыр жакчы, ырдагым келчи, бул ырга мен өзүм фанат этчимин. Ошондуктан ырдадым десем болот. Эми султанга жеткирүү дагы оор, себеп дегенде султандын аткарысында аткарылган ырлардын баардыгы өзүнчө бир башкача жашайт. Анан жетпесек дагы бир жакындаштык деп ойлойм да. Ооба, жакшы болуптур. Бул ырды ошондо кимден сурадыңыз? Автору өзү Ошто аранжировщик байкебиз, Бакрам Азимов деген байкебиз. Анан сөзсүз түрдө анын уруксаты менен, Султан байкебиздин уруксаты менен уруксат алып ырдадык. Жөндөгүлөрдө азыркы учурда кыйын э, уголовно коркунучтуу да. Ооба, негизи ушул баягы укуктар, биринин ырын бири ырдоо деген нерсеге жакшы көңүл буруп калсаңыз керек. Ооба, сөзсүз түрдө анын баардыгын карайбыз да, анан кайсы жагынан туура ырдаш керек, каягынан кандай кылсак бизди урушуп штрафка салбай коет дейт. Анан анысы кандай, ал жагын карап алып биз учат этип алып анан сиздин ырларыңызды башкалар ырдай берсе кандай кыласыз? Эчтеке дебейми, менден сурагандар деле болгон, ырыңызды ырдайлыбы? Сөзсүз түрдө ырдагыла, мен такыр ушул ырларды эмнеге ырдабай антпей дебейм. Менин ырым эмес, менин репертуарымда ырдалган дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар деген чыгарманы азыр Улан Осмонов ырдап жүрөт э. Жигит, гитарист жигит ырдап калат, анын да версиясы жакшы. Сөзсүз түрдө ыр жакшы болсо адам баласы угуп атпаш керек. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде Ильяз Андаш конокто. Ильяз мырза, биздин эфир форматы жөнөкөй, элдерге жакын. Болушунча тамашалап отурсаңыз болот, чайдан алып. Оо, муңарды калтырбай койдумбу? Жакшы, 2020-жылдан кийин кандай иш пландар башталды же азырынча эс алып атасызбы? Азырынча эс албай эле, негизи процесстебиз, ырлардын баарын ушу жаңы жылга чейин эле баштаганбыз. Азыр 5-6 ыр жазылып атат, бирок кызмат деген кызмат экен, мындай ырды могу убакта жазам десең жазылбайт экен. Ага убакыт керек экен. Мен негизи өзүм бир башкача алам да, ушу студиядагыларды эле таң калат да, мындай ырды баштасам жакпай атса таштап коем да. Анан илхом келгенге чейин жүрө берем жарым жылдап, бир жылдап. Ошондо мен студияда 1 жыл, 2 жыл жазылып аткан ырларым бар. Азыркы учурда бир сонун ырлар жазылып атат. Анан биздин форматты, негизи качествонун форматын өстүрүш үчүн азыркы учурда ушул өзбектер менен иштеп көрөйүн деп атам. Мастеринг жагынан бизде кичине Кыргызстанда оорураак, анан ушул Казакстан менен да сүйлөштүм, Европа жактагы менен сүйлөштүм, анан кичине кымбатыраак болуп атат. Биздин
ырчылардын акчасына кичине кымбатыраак ошондуктан азыр өзбектердин кичине ортоонураксына экен ошол өзбектер менен иштеп көрсөмбү деп атам да. Сүйлөшүүлөр болуп атат, буюрса формат качествосу кичине жакшыраак болот. Демек баягы чыгармачылыкты бир аз профессионалдуураак кылып бир өзгөртөйүн деген ойлор пайда болот. Музыка жагынан качестводон жакшы эле, баардыгы сонун эле, мындай арзан ыр жазбайм. Мен жаман көрөм, антип жөн эле эптеп жаза алган. Анысы кандай, ошол дагы аздык болуп атат, азыр бир башка уруйм келсе кириш керек болуп атат да. Себеп дегенде ырчылардын азыр биз 99% окшош болуп атабыз да. Ооба. Ошол форматында, качествосу дагы баарыбыздыкы бирдей болуп баратат. Анан ошол рамкадан кичине башка жака чыгыш керек болуп атат да. Чыгабыз Кудай буюрса. Себеп дегенде азыр мен угушумча Өзбекстан менен азыр биздин ырчылардын баардыгы иштешип башташыптыр. Ооба, көптөр жазып башташты э, Өзбекстандагылар жазылып. Той кандай болот? Эми той сөзсүз түрдө боло берет. Ал жактан биз каражат табабыз, үйдөгү менин кичинекей балдарым жеп аткан нан дагы, чай дагы, май дагы ошо той менен келет. Жада калса менин аялымдын макияждары той менен келет. Ошондуктан ал жак сөзсүз түрдө кете берет. Мен негизи тойго ылайыкта өзүнчө жазам, анан концертке ылайыкта өзүнчө жазам. Бирок эмнегедир тойго көп сурай бергендиктен той жактагы ырларым эле популярдуу болуп кетет, а тойго жазылбаган ырларым эле көмүскөдө калып кете берет да. Демек Кыргызстандагы угуучулардын дагы бир кандай десек ырды угуу немеси да өзгөрүп атат. Ооба, мындай болуп атат да. Илгери эл чыгармачыл адамды эрчичү. Ырчынын артынан эрчичү, бул ырчы мындай ыр жазып. Ондай ыр бар экен, азыр биз ырчылар тойдун аркасында эрчип атабыз. Тойго эмне керек депчи? Бул туура эмес. Негизи эл ырчыны эрчиш керек, ырчынын аркасы менен кетиш керек. Анан биз баягы каражатыбыз болгон ошол той жак болуп атса, концерттен аз акча түшпөйт, гастролдордон акча түшпөйт, ошондуктан элди эрчип калдык да. Ырчылар элди эрчийбиз. Биз тескерисинче элди эрчитишибиз керек да, ошол жака кайра бурулушубуз керек. Азыр эмнеге концерттен акча түшпөй калды? Налог кымбат, аренда кымбат. Ошол эле мына айыл жергесине барып концерт коелу десек, бусиктин арендасы $100, аппараттын арендасы бир күнгө $100. Аякта налог төлөнөт, аренда төлөнөт, еще подоходный налог да төлөнөт. Патентти алыш керек ал концерт коюш үчүн. Ошондо бир айга концерт коем десең бир 20,000, 15,000 банкрот болосуң да, анан айылга 100 сомдон кымбат концерт койсоң келеби? Келбейт да, бул эмне дегениң эр деп. Анан 100 сомдон концерт койсоң 1000 киши келсе анан 10,000 сом анан кайдан? Анан ким концерт коет да? Анан мурун жеңил болчу да. Мурун гастролдук ырчылар чыкчу, себеп дегенде акта 1000 сом берип коюп эле концерт кое берсең болот. Азыр андай кичине оорураак да. Азыр баардыгы налог, азыр баардыгы закондуу түрдө кылыш керек. Себеп дегенде эртең сага штраф келип калат. Ошондуктан азыр элдер гастролдоп калды. Азыр штрафтан аябай коркуп калдык э. Ооба, мындай жакшы болуп байкап атасың да, кыпчып эле атат, кыпчы эле көчөдөн да айдап баратсың деп буруй эле деп мындай түкүрө албай э. Жок, түкүргөнүн алып койгону жакшы болду. Азыр алып койду эми, бирок анан жаңы башталган кезде мына жак бери жакты карап атабыз деп элдин баары бир. Ооба, мындай бутуң канчалык деңгээлде газды басыш керектиги деп ойлонуп калдым да. Болобу, болбойбу? Азыр ушундай эле болуп калды. Азыр Өзбекстанда ошол баягы тойлорду өтө берүү боюнча кыскартылып атпайбы? Бизде Кыргызстанда ошондой болуп калса, тойлорду токтоткой турган болсо кандай болот анда? Тойлорду токтотсо анда биз ошол жана концертный форматтарга өтүшүбүз керек. Анда ар касыз ар бир концертибиз жанакы Казакстандын ырчыларындай же болбосо Россиянын ырчыларындай чоң бааларга өтүш керек. Жанакы алар келип 4,000, 5,000, 7,000 билеттерин алып атпайбы, дал ошого өтүшүбүз керек да. Анан ага ылайыктуу бизге концерттый зал да куруп бериш керек. Ал жагын азыр эч ким ойлонбой атат, билбейм. Биз байкуш ырчылар спорт ордосуна барбыз, фольклорный филармонияга барбыз, же болбосо опера балетке барбыз. А ырчылардын өзүнүн республика сарайы жок да. Коңшу мамлекеттерибизде бар, Казакстанда эле республика сарайы деген бар, бизде жок да. Ошол форматка өтүш үчүн бизге дагы анда массондордун жардамы керек го дейм. Акчалай жардамы керек. Мисалы чет өлкөдөн
Ұршылар дейлі келіп, бізге концерт қой ұшады, қымбат бада, елдер көлі бар отқанын көрі отауызда, Қырғызстанда ұшын тіп қымбат бада елі барса, бәлкен баршымақтыр. Жоқ, ал аны үшін біз тұрғанда. Бір жолы келіптір барып қойылды өтшетті, жи? Ола, сөз тұрды, анда біз тойды тоқтатшыз керек, тойдан бізді көрбесе, анда концертке келетті. Ана біз тойды күніндері көрсетті. Жанында жүрсі. Салаулы өкімді күнінде ұшырашатты, анан тайдан концертінің не керек ол, мен тойды өліне көрі олған бірі. Көчөлі, мен аны таңым е, лишіне чалып қойымды қотты, анан. Ансығандай, концертке кеші келсін десек, біз той тоқтатшыз керек, а тойды тоқтатшы азыр. Оор. Жақшы. Көрсеті өзі олан тауыз, бізде құнықты Ильяс Зандаш құнықты. Ильяс Мұрза, бізде сұролар бар. Так. Интеллектуалдық және философиялық сұролар. Интеллектуалдықтары қандай жоп берес? Ой, мәм, неге сұшында жоп берес? Мағыл қандай жоп берсеңіз. Жоп берес, сіз таңдап маға беріңіз, мен оқып беремін. Мұндан баштайын ба? Баштай берес. Социалдық түйіндерге қанша уақытыңызды қоратыз? 2-3 сағат. Күніне? Ола. 2-3 сағат ле бе? Өте көп та бұл. Өте көп. Ошон қан таза айтамын өзімдай бұл бетті. Мысалы, 24 сағаттың 3 сағатын алсақ... 3 сағат көп та. Көп. Мысалы, сізден көптер, мысалы, 24 сағаттың, 20 сағаттың қолдан отқандар бар да? Ем, андайлар дәле бар ош керек, бірақ алар балдары жоқ, бош немелер ош керек. Мен андайға... Үйде бала қарайыз. Ертең менен садикке ташыйсың, анан жұмыстарыңмен келесің, тияқ қорасың, қайра келесің, қайра садик, анан... Продукт алып келіш керек. Жақында да болды болдыңыз, е? Бешік болыңыз бек болсын. Рахмат. Кімге ұқсас? Сөз түрде мен маған ұқсас дейін бе? Қан төлі аялым ұқсас деп айтып қалады. Анда мен жағымнан шыншыл болды. Қызыңыз болса айуай ұқсас сізге, е? Ошо қызым әлі ұқсас. Ұлым, қызым ұқсас болғандай маған ұқсас та. Жақсы. Негізі қанша балалы болайын деп тілейсіз? Жеті. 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 Дағы дәлі ұшыл орын. Дағы дәлі жеті дейін. Мен алты дәчімді ананы шу. Енем айтқанда, Қырғызда баланы тақсан менен алып жүрш керек. Түгіл, тұрмышу жақшы осын, ору асын десең, тақсан менен болш керек. Анан, сен алты дәуатсаң, беш ағыз. Анда жеті қылдайын. Анысығандай, бір өттайым, бізде батыр ата деген нағым жоқ, бірақ ем анда аялым батыр ене олсын да. Жақшы пландар бар кен, ешкашты. Құдай бөлсе. Кейін құсырауға кесіп көрелі. Ошоғы лайықтап аялымды жашыра қалып қойғанда. Мен жетшіпе қалсын, аялым жетші қалсын. Жақшы, балдарды қорғау күні қайсы күн? Бірінші күн. Назам атыс қолча олар. А, ұшылы. Сен ар жағында падуық паруға деп отырмын. Кейін құсырау, жашауыңыздағы ең қиын күндір қандай күндір? Ең қиын күндір? Ошо ден соулугу баардыгы эң оор күн болгондо ошо ден соолук кичине сырт колоп калган деле ушул мындан көп жыл мурун кичине ТТП болгом, ошого ылайыктап кичине көбүрөөк ооруп калгам. Ошол эле күндөр оор, эми андан башка күндөрүм мен ата энем бар, үй бүлөм бар, баардыгы түгөл мен эң бай адамдардын арасынан бирөмүн да. Жакшы. Негизи ошол баягы ошондон кийин ден соолукка байланыштуу 2 жыл ырдабай жүрдүм деп калдыңыз э? Ырдабай жатканда кыйналдыңыз ба? Сөз түрдө мындай таанымал болуп жүрүп, ырдап, илхом бар кезде башкача адам болот экенсиң да, анан эгер сен эшикке чыксаң эле ошол эле тааныштар эмне ырдабай калдың деген суроо эле иттей катуу жугат да, мындай жүрөккө катуу тийип эмне ырдабай калдың, ар бир ырчуу үчүн эле эмне көрүнбөй калдың деген сөз катуу эле тиет болуш керек. Ошон үчүн айтпагыла, ырчыларга ошентип жолуп калгыла. Биз деген мындай душевно жумшак адамдарбыз да, анан биз байкайсызбы мындай ырчылар таарынчаак деген. Ооба, аябай таарынчаак. Туура эмес тааныштырып мындай бир наамын айтпай койсоң дагы таарынып не келинчегимди эле айтып берди, эмне кичинекей нерсеге эле таарына бересиң деп таарынчаагыраак келебиз да, жумшагыраак келебиз. Жакшы. Негизи бул ырчылыкта, чыгармачылыкта жүргөнүңүздө кичинемден баштап дедиңиз э? Ошондон бери аралашып келесиз. Бирок кыргыз жеринен кийин көптөр тааныган. Ооба, ал убакта Илия Зандаш болуп жана атым менен ага чейин топтор менен ырдачымын да. Топ болуп ырдачып, Бакайтоо менен ырдачымын. Анан ушул Илия Зандаш деп чыккандан кийин ошо элдин баары кыргыз жери биринчи ырыңар э дей берет да, анан кыргыз жери үчүнчү ырым негизичи. Негизи э? Негизи анан элдер деген жанакы чыккан ырыгы менен жаттап калат экен да, анан азыр Илия Зандаш кайсы ырды ырдачы эле десе эле
35 жырымды айтып бербейт деп бар. Ооба. Дүйнөдө сени сүйгөн ачуу айран анан кыргыз жерде 2-3 жырымды эле билсе керек да анан. Бул сенин визиттик карточкаң да. Баардык тойлорго барганда деле тамадалардан кайсырчын чакырасың десе, Илияс Андашев, а моордур дайбы деп эле бирлерди айтат болуш керек да. Анан 35 жырдын хит болсо. 35 жырыңыз бар азыр. Жок, андан көп негизинен. Негизи андан көп. Негизи бул 45-50 көп барат болуш керек. Жакшылап интернетке кирип көрөрмандар чукусаңыздар ырларым көп негизи. Кыргыз жерине. Андан башка ырым жок деп ойлобогула. Кыргыз жерине кайтып келе турган болсок, ошол учурдагы баягы жаңы чыгып, секирип бийлеген Илияс Андаш бир башкача дем менен чыккансыз э, прическа башкача чач жасалган. Дима Билан чыга элек прическа менен мен чыккам да. Чындап элеби? Ооба, мен мектепте жүрүп окуп жүргөндө 4-5 класстарымда артым узун болчу. Чачым аябай арты узун болчу. Анан классташтарым баары эле мындай күлүп эле шылдыңдай берчү. Анан мен кийин алдырып салганда анан Дима Билан деген ырчы чыккан да. Ансыганда Дима Билан менден кийин чыккан да. Андай прическа. Жакшы. Ал сизден урдап алган окшойт э. Ооба, да ушул Кыргызстанга келип калса керек. Көлгөчү, көлгө эс алган келип калып, көлүп калса керек. Жакшы. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Түнгө карай да Илияс Андаш конокто. Илияс мырза, ачуу айран ичили, бул ырыңыздагы баягы элге жаккан Курал Чокоев менен биргеликте. Анан өзүнчө дарды атасыздар. Ооба, сөзсүз түрдө. Негизи мен көп угам ошо мындай, экөөңүздөр чоо ырдабайсыңарбы, экөөңүздөр чоо тойлорго чыкпайсыңарбы бир ставканы коюп депчи. Анан ыр негизи өзү 3-4 жыл хит болот, 3-4 жыл жашайт, анан 3-4 жылда өмүрүн кыстабай эле коелу, болушунча каалагандар дайбыз. Бизде эч кандай сен ырдаба, мен ырдаба деген жок. Каалагандай ырдай беребиз. Кааласак эфирге жалгыз чыгып ырдай беребиз. Боло берет. Негизи идея кимдики? Идея Эркин Эгембердиев деген режиссер, актер жигит бар. Биздин досубуз. Ошол бул ырды ошол жигит таап берген. Анан дуэт ырдайлы деген бизде мурун эле идея бар болчу. Курал экөөбүз тойлордон күндө эле кезиге берчүк да. Сен ырда, мен ырда да анан 1-2 жолу тойдон ушу дискотека 80-ых форматты бириктирип туруп чогуу ырдап койчук да дуэт менен. Анан дуэт ыр жазып койбойлу деген сөз болгон. Анан ушу бир күнү Курал чалып калды, ушу Эркин ушундай ыр предлагать этип атат, ырдабай эле уксаң деп. Анан ырды угуп туруп эле ачуу айран деген ыр коебуз атын. Эми сөзүн өзүңүздөр билсеңиздер керек, шарап жөнүндө. Анан ал форматта чыга албайбыз. Анан ошондуктан тамашалап ачуу айран деп Курал айткан. Оо, анда дароо хит болот деп ошондо эле билгенбиз. Анан ырдын өзү башталышы эле жеңил болду. Бир айдын ичинде бүтүрүп салганбыз. Бир айда ыр чыгып, бир айда хит болуп салган. Бир айдын ичинде. Анысы кандай, ага дагы үй алып берди, мага дагы үй алып берген чыгарма бар. Азыркыга чейин каражат таап бериаткан чыгарма да. Азыр деле ошо ачуу айранды ырдап бер деп таап чакырышат да. Бир ыр менен демек үй алса болот э? Биз эки үй алып атпайбызбы? Курал да үй алды. Сиз да үй алдыңыз. Мен үй алдым, Курал даже аял алды. Ал ыр мен. Анысы кандай, бул ыр каражатты өтө көп таап берди. Демек бул тойлордо көп чакырылып аткан ыр э? Ооба, ачуу айран хит болуп аткан убакта биз чоң баа койгонбуз. Ошол баада чакырышкан, ошондо дагы Ошко жумасына 2-3 жолу учуп калганбыз. Жалгыз гана Ошко эмес, Новосибирскке дагы учканбыз, Алматага барганбыз. Ошо көп чакырулар болгондо, ушу хит болуп аткан убагында бир жыл мындай графигибиз мындай болуп калганда, арт-арты менен чакырып анан тойлорго дагы азыркыдай ставка эмес, 2-3 эсе кымбат ставка менен чыгып атканбыз. Азыр деле ушулар менен чыгып атасыз да мисалы э? Бирок эми азыр мурдакыдай эмес да. Анан азыр экинчи үйдү ала албай элесиз э? Азыр эми жакшы эле, Кудайга шүгүр, бирок ал деңгээлде эмес да азыр. Ушул сымал дагы мындай тамашалуу, балким дагы хит боло тургандарларды жазалы деп мындай план коюп атасыздарбы? Баягы Курал кайда десем, мен Курал кайда экенин кайдан билем, биз дуэт эмеспиз да деп жооп беребечпин. Анан дагы ыр жазып коесуңар, биз дуэт эмеспиз, биз бир эле жол десем. Анан Курал бир жолу эфирде чоо болуп калганда катуу айтып салган да, урдагысы келбей деп мен менен депчи. Анысы кандай, бизди эл дуэт катары кабыл ала баштаган. Ошондон кийин тойго барсаң да Курал гана депчи.
Сіздерді атсаңыз, азыр құрал чат деп та күтші мүмкін. Ей, анан ортодағы ошол пауза керек болған, анан негізе ал ел сұрап атады, бізде идея бар, дағы бір жасып қойылды. Анан бірақ ал формат, ачуайран форматында ол бөт, ал ұр серьезный ер болады, тескерінше. Ал тойға шақырыла тұрғандар бұл? Жоқ. Сақнаға шақырылғандар болады. Бір форматта кетсек, анда біз ізденбегенде ол қалауыз қолымдан, анда аңсандай серьезный ер жасып. Ем, ұялы олыпсыздар. Болды, жәнетті. Жәнетті. Түнгі қарайды оланда, сұрматты ол көрікшілер, біз ойынға кезек береуіз азыр, Ильяс Мырза. Дайырсыз бі? Дайырмесін деп қойсам, ойын болмай қалмайды. Дайырсыз. Анда баштайыз. Мен сізге екі вариант айтып берем, сіз біресін жоу қашыңыз керек та, қысқасы. Пат-пат кетсін. Путин же Трамп? Путин. Пикник же пляж? Пляж. Уйқу же Инстаграм? Уйқу. БМВ же Мерс? БМВ. Сахна же той? Сахна. Балет же опера? Опера. Электрондық музыка же рэп? Электрондық музыка. Месси же Роналды? Месси. Кофе же чай? Кофе. КВН же Камеди Клаб? Камеди Клаб. Манты же курдақ? Манты. Лыжа же суда сүзі? Лыжы. Мирбек Атабеков же Нұрлан Асип? Мирбек Атабеков. Шакира же Бейонс? Бейонс. Жақшы. Әйме ұшыл сұралар тақтайлы? Мирбек Атабеков же Нұрлан Асиптені Мирбек Атабеков дедіңіз, не үшін? Негізі, байқайсыздар ғой, шо Мирбек Атабековтың арқасы менен жашырчылар көп шықты. Анын ұрлары менен ұртшы чоңойған қабақтардаған жігіттер көп. Мирбек Атабековтың ұрларын ар бір үзділі жақтыра ауыз. Мен шо чығы атқанда ділі, шо Мирбектің ұрларын көп ұққам, Мирбектің талантын неметчімін. Менше жадағаса Нұрлан Насиптағы Мирбектің ұрларын менен ұрыйды. Ұрыйды де? Азырққа келін де ұрыйды. Негізе Мирбектің ұры менен көп чоңойдық та. Пістелі ұшыл орынды, тура пырдап көрөліп, мұн соңын жасап тұр деп. Жындына жақшы жазатырлар. Сахна же той дегенде сахнаны таңдадыңыз? Мен негізе ұшыл нәрсен көп айтам. Чығармашылық менен іштесек соңын болмақ. Тойды жаман дебейм, қырғыздың тойынан айланса олып. Той бүтпесін. Той бүтпесін деп, жаңын сөз түрді алымен ақша талқыны. Бірақ жаңа қайтатпайын бі, елді біздер жетіші өз керек деп, жаңын аңсығандай сақнаның ұрларын жазсам, шын әйлі құса деп, кей ұрларын жаза өрім. Мұның кім ұқмақ әлі деп, айтып өрет. Жаңағы Жақшы. Жүріктен шықпай қалса жаманды. Ова, жүріктен шыққанда... Жүріктен шыққан үрі жүрекі жедетті бұдқы. Ошан жеткішіңіз керек болады. Квен же Камеди Клаб дегенде Камеди Клаб дедіңіз, көрес бі? Жана қайтқанда әлі Камеди Клаб мен орым. Дайым алып тұрмайсыз білмейсіз. Ар бір ұпыстарын көрім. Ең сізге жаққан тамаша қандай тамаша олды ли? Ем ал жақта матта. Сіңізден қалғанын айтып көрсеңіз бол? Еме, аларды ле КВН-ді ойнаған. Реваның немесін менен көріғам, жанақы «Как-ты сюда да ехала» десе «Да» дейп ба. Ошонысы менен көп орғам, дей үлгері. Азырқы үшірді Павел Воляның стендаптары жағат. Ай-ай, көп көрім. Камеди Клабта бұл отқанда да ұшыл. Павел Воляның выхаттарын айвай бүтінді, сөптегінде ал елменен непосредственнымдай ашық қошыл жерден іштеш атқан, ан импровизация деген нәрсе бұл арбір юмор адам үшін да ғорды. Ан ал импровизациясы... Өттөгішті? Өттөгішті, да. Жақшы. Біз болса көрсетімізді олан төріз, Ильяс Мырза, негізілі бағы... Шығармашылықтан сұртқары, башқа бір сіз әлеттенген, башқа бір нәрсе бар бұл өзіңіз және бизнесмен арлашпай дедіңіз, бірақ башқа нәрселер бар бұл?
бизнесмен. Илияс Андашты башка бизнесмен сахнадан башка. Бизнесмен аралашып көргөм, бизнесмен аралаша коем деп жөө калгам. Машинемди сатып, дүйнөмдүн баарын сатып, тамада центр свадебный салон ачкам. Анан ошо бир күйгөн неме үйлөө чет дейт го, анан азыр бир нерсеге да аралашсам да мындай кылдаттык менен, билген нерсе менен кылганга аракет кылам да. Анан эми чыгармачылыктан башка каражат таппайм, ушу чыгармачылык менен эле жүрөм. Анан кез-кезде мындай башым ооруганда кичине машина алып, машина сатып коем. Эми аякта көп деле акча жок. Бир машинаны сатып алып, анан үстүнө 200-300 доллар кошуп, же жасап туруп саткан колуман келет. Анан эми 200-300 доллар менен деле мындай үй бүлөмдү бир ай продуктысы менен камсыздай алам. Анан бир айда бир машина сатсам, үйдө продуктым, эттерим бекер болуп кеткен. Анан ошол кичине ошол талантым бар. Машинаны алып кайра машинаны алып мындай сатып койгонгочу. Анан Кыргызстан ичинде эле? Ооба, ооба, ооба. Эч жакка бара албайм, эч жакка алып келем. Мында кичине ошол чымыным бар. Анан азыр кичине өзүбүздүн студиябыз бар. Ошо студия менен эметебиз, эми ал өзүм үчүн эле. Кээде студияда отуруп ушу чыгармачылык менен эле ооруй берем, бирок антсе дагы жалкоомун. Менден да кыйын ооругандар бар экен. Себеп дегенде ырлар ай сайын чыгат го, анан мен антип билбейм кандай темп менен иштешет. Мен иште бир ырга кийлип ишсем бир жарым жыл болуп кетет да. Ойлонуп шашпай кылдаттык мен иштейт окшойм да. Анан азыр ошо студия менен эмес, эми биздин студия деле акча таппайт. Өзүбүзгө жетет, өзүбүздүн ырларыбыз жазсак эле ошол бизге ох деп турат. Башка эчтеке деле жумушум жок, калган жумушум үй бүлөм. Анан азыр тиш өрөм да, анан келинчегимечи жүр базарга апарып келчи, жүр текке алып барып келчи, анан кызды бияка апарып келели, анан тигенсе мен 90% жашоом силерсиңер, 10%ым эле чыгармачылык, анан менден кайдан хитр чыгат дей берем да. 90% жумуш болуш керек, 10% силер болушуңар керек десем, сен көчөдө эле студияда эле жүрбөйсүңбү? Студияда эле жүрөм, ыр жазып атам дейсиң, кана ырларың керек да. Мен чыгармачылыктан алыс да. Мен келинчегим ойлойт, мен студияга бардым, бир чыгыш керек деп ойлойт да. Ошентип ойлойт, идеологиясы ушундай. Студияда жүрбөдүңбү, эмне кылдың десе, алакабар жөн эле ойлонуп кайра келдим дейм. Ошо мен келинчегим ошо чыгармачылыктан алыс, анан анысы кандай, ал ойлойт ушу студияга барсам эле бир ыр даяр депчи. Ыр жазылды, бүттү, аранжировка, голос жазылды, бүттү, чыгыш керек деп ойлойт. Кана ыр дейт да. Көрүүчүлөр дагы ошондой сиздин жубайыңыз ойлонгондой күчөт экен да. Сөзсүз түрдө мен өзүм тең туштарым эле айтат да, ой силердики жыгырга эле тойго барыптыр, бир ырдап туруп акча алып туруп кетип каласыңар депчи. Анан ал бир ыр чыгыш үчүн биз канча иштейбиз эч ким билбейт да. Анысы кандай, мен мына чыгармачылыкта 13 жыл болуп барат да. 13 жылдан бери 7 жылы бекер иштедим да. Мен 7 жыл акча тапкан жокмун, мен жөн гана сала бердим, сала бердим, сала бердим. 7 жыл бир тыйын тапкан жокмун, 7 областтын бүт айылдарын кыдыргам да, бир тыйын таппай. Анан анысы кандай ойлойт да, азыр тойго барып Илияс Андашев эмне бир 2 ырдады да долларлап акчаны алып келет. Жада калса атамдын тең туштары айтып калат да, ой машинем бузулуп атат, жаңы машина алыш керек эле. Ой сенин балаң тетек барыптыр, десе бир машина алып берет да сага дейт да. Анысы кандай, мен деп койсом атама бир машина алып берем. Негизи тойго канчага чыгасыз? Ар кандай, чынын айтканда көп да чыгып коем, бекер да чыгып коем. Рахматка да чыгып коем да. Рахмат кээде ушунча көп болуп кетет. Кээде тойго эртеде 6-7 тойго чыгам, саат 11 үйгө келем, анан кана акча десе рахмат. 5 саат деле жөн эле жүрүп коем да кээде. Бир рахмат үчүн э? Кээде 6 той болот, 6 тең бекер болуп калат. Демек мындай бир тыйын таппай үйгө кайра келесиң. Ошондой да болот. Демек баягы Айелдер ойлоп атат, деп кетти бул да, акчап кетти депчи. Бери дегенде бир 100 доллар алып кетти да. Деп ойлойт да. Жакшы. Демек берешен турбайсызбы э? Мындай алгандан дагы бергенде дагы билет экенсиз. Жанагы айтат го, карым катнаш сени алыс жака, тилиң алыс жака алып барат депчи. Анан эртең мен сизге деп койдум да, мен сизге бекер деп берсем, эртең сиз да ошол нерсеге ылайыктап бир нерсе бере аласыз да, жардам бере аласыз, эфирден чакырасыз. Мына эфирге чыгарганыңыз эле бул азыр канча бир адам көрүп атса дагы мага пайда да.
бул нерсе дагы мына карым-катнаш менен бул бизнес. Ооба. Мына кечкен акча дей берсең, акчанын түбүнө жеткен барбы? Жакшы. Сизге жабатабы эфир? Ооба. Келиңиз анда оюн ойнойбуз бизде. Анда азыр Ильяс мырза, бул оюн бизге экранга азыр адамдардын Кыргызстандагы же болсо дүйнөлүк жылдыздар чыгышы мүмкүн. Анан мен дагы билбейм, азыр биринчи жолу көрүп атам. Экөөбүз жашы канчада экенин табышыбыз керек экен. Сиз өзүңүздүн вариантыңызды айтасыз, мен өзүмдүн вариантымды айтам. Анан кимиски туролуп чыгат. Түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү. Анда биринчи чыккан жылдызыбыз бул Кыргыз Республикасынын, Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти. Ооба, эл артисти. Саламат Садыкова эжекебиз экен, э? Мен билем да эженин оозун. Сиз билесиз? А сиз утуп калдыңыз анда. Эже кайсылык экенин да билем да мен. Каяктан экенин да билем да. Мен чынын айтсам билбейт экенмин. Бирок өтө жаш көрүнөт, э? Мындай бырыш жок эжеде. Дагы деле жаш кыз. Турган эткени, сүйлөгөндөрү, эжеде аябай азыр баягы инстаграмды аябай активдүү колдонгон эжекебиз. Фейсбукту, э? Сиз айтыңыз да вариант, анан мен айтайын. Мен жашы уже айткандан уялып атпаймынбы? Эртең тилүп калдык. Ооба, өтө кары кылып да урушуп, жаш кылып да ушунун жашын билбейм. Жок, эженин көрүнүшү боюнча 45-50 жаштагыдай эле көрүнөт. Себеп дегенде бырыш сырышы жок да. Андан ары өзүңүз айта бериңиз. Бир 60 деп кое берейин. Жакын. Жакын, э? 60 бирдемге да окшойт анда. 63. 63-тү, э? Демек, Ильяс мырзаныкы туура болуп чыкты, э? Ооба. Очоолор. 63. Эже жап жаш көрүнөт бирок, э? Оо. Мыякты да билем да. Элизавета, э? Тамырлап койдум, билбейм. Анда сиз вариантын айтып көрүңүз. 89 жашта деп 89дабы, э? 95. Же 87'de, же 89'da. Siz variantınız. Ben daha bir uşu ol. 90'a jetelek koy dep oylap atam. Özüsü de tağ aytıngız da. Makul 80. 8'de koyuş. Siz 4'da 87'de. 87 ben aytı olmadım. 87 diye 89'da dedim. Ben daha uşu oylap atam. İtogu ayet var. 89, mail. 87. Жакындырагын айтам да, кимиси. Туран 93-тө. Жакындырак. Кәрме өршөмөр көрмө. Ильяс мырза экинчи жолу жакындырак кылып айтты. Кийинки 93-тө. 93-тө, э? Бул белгилүү актёр Джеки Чан экен, э? Сиздин вариантыңыз? А мен мүмкүнбү? 68. Мен өткөндө эле окуп аттым эле да жашын. Бирок булардын эң улуусу неме да? Эне. Аттың өчкүр. Рокки Бальбоа да 72 жашта актёр. Сильвестр Сталлоне. Сиз 68 дедиңиз, э? 68 дедим. 68 дедим. 65 деп кое берейин. Эки бир. Кийинкиси. Бул кыргыз кызы Айсулуу Тыныбекова, э? Балбан кызыбыз. Мен примерно эстеп атам эмесин. 92-лер канча жашка чыгып калды? 92 деп окудум беле же. 28-ге чыкты деп ойлойм мен. Ошо да. Так койбодуңуз. 92 болуш керек. Сиз 28. 28. Экөөбүз тең 28 деп жооп бердик. 26. Карагандыңыз сандыңыз. Демек 94 экен да, э? 94. 94-чү жылкы. 94 экен да, мен 92-де окуганмын деп атпаймынбы? 2020 жыл менен эсептедик да, 92-лер 28-ге чыгышы керек, э? 2020 менен эсептедик да.
Ошондой болду. 94-жылкы болот экен. Бул Димаш Кудайбергенов. 26-да. 26-да, 94-жылкы. Кимдерди айтып койдум? Ага, 93 болуш керек эле. 27-би? 27. А. 24. Чего картать сладко? Не, мы мало картать, это класс. Ты без тин бети с тумакшин, да? О, а на месте гинки не горюрили? Розарымбай. Розарымбай, вы еще кое взяли, джаб чаш горну тузе. Бирок, канча жаш тал алдыкен? 66. Мен чала гале 66, 68 тула. 66. 60. 60? Мен атам мен эле тең болуп калат бөлүн. 60 деп ойлойм. 62. 62. Кимдики 3 болду ошондо? Меники да. Мен кийинкисин жакшы табышым керек экен да, бүтүү. Унутуп калтырмын. Экинчи местаңыз кут болсун. Сизди да унутуктайм. Жакшы. Биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Азыр болсо кийинки суроого кезек берерли Ильяз мырза бирди алтырып коебуз. Биздин дагы эфир соңуна чыгып келе жатат. Сизде жашоодо миссияңыз же болсо ураныңыз барбы? Кандай ал? Бийиктик биздин колдо. Ушундай ураан менен жашайсыз. Бийиктикке жеттим деп ойлойсузбу? Жок, жете элек. Качан жетесиз? Жетүү алалы болгондо. Жубайыңыз баатыр эне болгондо. Ата энемди бир жерге барып чет мамлекетке жашатып койгондо. Жашатып. Жашагыла. Кышында ушак келип жашагыла дегенде. Негизи мен кичинекей кезимден бери эле айтчумун, мен 40 жашка чейин иштейм. 40 жашка чейин мен миллионер болушум керек. Мен 40 жаштан эле иштебейм. 40 жаштан эле. Азыр жашыңыз канчада? 31. 9 жыл калыптыр. 9 жылда жетишип көр дегенде эле айтып турсун. Жетишем. Кудай буйрса. Ушул мен ойлойм да, ушул 40 жашка чейин иштейм. 40 жаштан кийин кудай буйрса балдарыбыз чоңоп калат, окууга тек калганда мен келинчегимди алам дагы бир ай тияка жашайм, бир ай бул мамлекетке жашайм. Ушун пландачым да. 40 жаштан кийин мен иштегим келбейт. 40 жаштан кийин демек Ильяз андаш ыршылыкты токтотот. Мен азыр эми ата энемди көрөм да 60-ка чыгып калды, там ошо 60-та деле иштеп атышат, тутунуп атышат. Баягы эле жашоодо анан. Мен аны жашагым келбейт. Ошо 40 жашка чейин тутун-тутун туруп, акчаларды топтоп туруп, андан кийин только эс алышым керек да. Жакшы, жакшы ой. 40 жашта келинчегиң экөөбүз кыз жигит болушубуз керек да. Ошондо жаңыдан башталып жашоо. Жаңы жашоосу эми 40 жаштан кийин жашоо башталат дейт го, андай. Ал кезде менин келинчегим менин возрастыма келип калат экен. Нормально. Сизден демек бир 10 жашка кичүү го, э? 8 жаш кичүү. 8 жаш кичүү. Например, 32 жашка келип калат экен. Примерно менин жашыма келип калат экен деп атпаймынбы? Жакшы. Ошол тилектериңизге жетиңиз. Кудай буйрса жетем. Биз 40 жаштан кийин. Буйрса жетем да. Ильяз андаш ушундай көп нерселерди кылып койгон, азыр эс салып миллионер Ильяз андаш деп сүйлөп калат. Ошентип сүйлөп калабыз. Биз да ошондойго жетели эле бирок, э? Жетесиз. Сизге чоң рахмат, Ильяз мырза, келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ыраазычылык. Мага 9 жыл калса сизге андан да көбүрөөк калды. Ошондуктан сиз дагы жетесиз, кудай буйрса. Эфириңиздерге чакырганыңыздарга рахмат. Бар болуңуздар, светибиз өчпөсүн, шаарыбыз жанакы асманыбыз ачык болсун деген сөзчү азыр өлө актуалдуу болуш керек, э? Асманыбыз ачык болсун, свет өчпөсүн, көмүр бензин арзан болсун. Эми кырсыктан тышкары бололу, жакшылык болсун, ушу биздин кичинекейлер оорубасын. Дүйнөдө тынчтык болсун эң негизгиси. Ооба, анан нациябыз эме болсун, таза болуш үчүн бардыңыздарды спортко чакырабыз. Жакшы. Анан жана Google переводчиктен мен кыргызмын деген баягы өтө актуалдуу болуп кетпедиби азыр, э? Мен кечке эле Google'дан кыргыз деп сурай берсең, аягында Google деле жазып койду да. Аягында кайра мен иши деп. Я кыргыз деп чыгып калды, э? Эң негизгиси Кыргызстан өнүксүн, э? Өссүн. Өссүн. Тыршылык болсун бизге, жетели. Эмнеси туура направление алып алып эле өсө берели болду. Ооба.
Бүгүн бизде түнгө карайда конокто Ильяз Андаш болду. Ырашчылык билдиребиз. Биз болсо эфирди жыйынтыктабайбыз. Болгону кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин дейлиз. Сиздер менен Айпир Адамкул болдум. Амандыкта болуңуздар.